Бекмамбет Осмонов атындағы Жалалабад мемлекеттік университеті, Жалалабад колледжі. Башталгыч класстарда окутуу адистигинин студенттери үчүн окуу көндүмдөрүн өнүктүрүү предмети боюнча башталгыч класстарда окуу көндүмдөрүн баалоо деген темадагы практикалык сабак. Окутуучу Мамбетова Мирагүл Кожомбердиевна. Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер. Силердин баарыңарга жакшы маанай каалоо менен бүгүнкү практикалык сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабакты биз өзгөчө ыкма менен баштайбыз. Угуп иштейбиз. Мен силерге аңгеме окуп берем. Силер уккан аңгемеңердин сүрөтүн тартасыңар. Аны үчүн колуңарга калем жана таза ак тайбарак даярдап алгыла. Эгер даяр болсоңор, анда мен аңгемени окуп баштайм. Кыз столдо сүрөт тартып отурган. Аңгыча карала мышык келип, кыз эмне кылып жатканын карап калды. Сен эмне кылып жатасың? Деп сурады кызыккан мышык. Мен сага үй тартып жатам, деди кыз. Карачы, мына чатыр, жана анын үстүндө мор, а бул эшик. А мен ал жакта эмне кылам? Мешке от жагасың, тамак бышырасың. Кыз үйдүн морунан чыгып жаткан түтүндү тартты. А терезеси кана? Анткени мышык терезеге секирет да. Мына сага терезелер. 1, 2, 3, 4 деп айтты да кыз 4 терезени тартты. А мен кайсы жерде сейилдейм? Мына бул жерде. Кыз үйдө айланта кашаанын сүрөтүн тартты. Бул бакча болот, деди кыз. Мышык аны карады да быш этти. Ушул да бакчабы? Бул жерде эч нерсе жок. Токточу, деди кыз. Мына сага гүл бакча. Бул жерде алма өсүп турат. Мында болсо короо. Мында сабиз менен капуста өсөт. Капуста? Деп мышык чүрчүдү. А мен балыктарды кайдан кармайм? Бул жерден. Кыз көлмөнүн жана андагы балыктарды тартты. Бул дурус. Ал эми чымчыктар болобу? Деп сурады кызыккан мышык. Мен чымчыктарды жакшы көрөм. Жарайт. Мына сага тоок. Бул короз. Мына каз. Ал эми бул үч жөжө. Ушул учурда мышык дароо жаланып, мыйоолоп, анан акырын сурады. Эми ал жерде чычкандар болобу? Үйдүн ичинде. Жок, чычкандар болбойт. А менин үйүмдү ким кайтарат? Аны кайтара турган кыз кичинекей күркөнү тартты. Аны бул мойнок кайтарат. Мышыктын оболу куйругу көтөрүлүп, анан эмнегедир анын жүнү тик турду. Сенин үйүң мага жакпайт, деди мышык. Мен анда жашагым келбейт. Аны бирөө таарынткансып, тескери басып кетти. Кандай гана кежир мышык. Мен аңгемени окуп бүттүм. Эми силер тартып жаткан сүрөтүңөрдү аягына чыгаргыла. Аны үчүн мен силерге 2 мүнөт убакыт берем. Эми төмөндөгү суроолорго жооп беребиз. Тарткан сүрөттүн негизинде текстти ким кайра айтып бере алат? Тексттеги каармандарды атагыла. Кыз эмнелердин сүрөтүн тартты? Ал сөздөр кайсы тыбыш менен башталат? Сүрөткө ат койгула. Ал ат сүрөткө дал келеби, далилдегиле. Бул ыкма окуучудагы кайсы көндүмдөрдү өнүктүрүүгө жардам берет? Эми окуучунун ишин кантип баалайбыз? Өзүңөрдүн сүрөтүңөрдү баалоого аракет кылып көргүлө. Баалоодо эмнелерге көңүл бурдуңар? Студенттер, бул кыз тарткан сүрөт. Бул сүрөт менен өзүңөр тарткан сүрөттү салыштыргыла. Кыз эмнелердин сүрөтүн тарткан? Силер эмнелердин сүрөтүн тарттыңар? Эки сүрөттүн ортосундагы айырмачылыктар? Кайсыл сүрөт мыкты тартылган? Кайсы критерийлердин негизинде силер баалоону жүргүздүңөр жана сүрөткө канча баа койдуңар? Эми анын результатын, натыйжасын эмне кылсак болот? Бул аңгеме кежир мышык деп аталат. Силер сүрөтүңөргө эмне деген ат койдуңар?
Эми биз бүгүнкү практикалык сабагыбызды баштайбыз. Практикалык сабактын максаты. Башталгыч класстарда окуу көндүмдөрүн баалоо максаты менен таанышабыз. Тыбыштык жана алфавитти кабыл алуу көндүмүн баалоону үйрөнөбүз. Окуу техникасын баалоонун жолдорун, окуучунун сөз байлыгын жана окуп түшүнүүсүн баалоо тесттерин практикалап, текстти окуп түшүнүүсүн жана жазуу көндүмүн баалоо ыкмалары менен таанышасыңар. Бүгүнкү сабактын аягында күтүлүүчү натыйжа. Башталгыч класстарда окуу көндүмдөрүн баалоонун максаттарын жана критерийлерин түшүнөсүңөр. 5 базалык көндүмдөрдү баалоо боюнча тесттерди түзүп, практикада колдоно аласыңар. Бүгүнкү сабакта эмнени баалоо сунушталат? Окуу көндүмдөрүн баалоону, окуу көндүмдөрүнө тыбыштык кабыл алуу, алфавит менен таанышуу, сөз байлыгы, шаар окуу, окуганын түшүнүү кирет. Баалоо кантип жүргүзүлөт? Калыптандыруучу баалоону эффективдүү пайдалануу үчүн бир нече кадам жасашыбыз керек. Биринчиден, окуу жылынын башында балдардын окуу көндүмдөрүнө диагностикалык баалоо жүргүзүү. Экинчиден, алынган жыйынтыктарды окуу көндүмдөрүн жакшыртуу боюнча жүргүзгөн иштерди пландаштыруу үчүн талдоо. Үчүнчүдөн, текстин ар кандай түрлөрүн жазуу боюнча өзүңөрдүн сабагыңарда окутуунун ар түрдүү жигердүү ыкмаларын жана тапшырмаларын сунуштоо. Баалоону бөлүмдүн, черектин же жарым жылдыктын аягында мугалимдин баалоо планы боюнча ушул эле сунушталган куралдарды колдонуп, баалоону жүргүзүүгө болот. Бирок башка тексттер сунушталат. Ал баалоо куралдарына бир аздан кийин токтолобуз. Мында биз окуучулардын алдыга өсүшүн көрө алабыз жана кийинки педагогикалык аракеттерибизде чечим кабыл алууда балдар жана ата-энелер менен сапаттуу жана кенен кайтарым байланыш жасай алабыз. Аталган баалоонун жыйынтыктары боюнча баа кое алабыз же койбосок да болот. Бул баалоонун максатына жараша болот. Эгер биздин максатыбыз өзүбүздүн методикабыздын күчтүү жана алсыз жактарын аныктоо, оңдоолорду киргизүү, окуучуларга сунуш берүү болсо, анда баа койбосок да болот. Эгер сиз бул куралдарды белгилүү бир убакыттын ичинде жетишкен жыйынтыктарды аралык баалоо үчүн колдонууну чечсеңиз, анда сиз жазуу жана ооз эки комментарийлер жана сунуштар менен толуктап журналга белги кое аласыз. Окуу көндүмдөрүн баалоону өткөрүүнүн план графигинин үлгүсүн сунуш кылабыз. Эмнелер бааланат? Мында бизде 5 окуу көндүмү бааланат, бирок бул 5 окуу көндүмү класстын өзгөчөлүгүнө жараша каалаган окуу көндүмдөрүн коюуга болот. Мисалы, 2-чи класста тыбыштык кабыл алуу, алфавит менен таанышуу жана окуй алуу, сөз байлыгы көндүмдөрүн алсак болот. 4-чү класста сөз байлыгы шаар окуу же сөз байлыгы окуганын түшүнүү бул мугалимдин иштөө максатына ылайыктуу алынат. Эми кандай куралдар колдонулат баалоодо? Тест, чыгарманын картасы. Бул жерге мугалим өзү тандагандарын койсо болот. Качан өткөрүлөт? Биринчи жарым жылдыкта декабрда, 25 ноябрда, экинчи жарым жылдыкта майда, 2 апрелде. Бул дагы мугалимдин өзүнүн иш планына ылайык тандалат. Окуу көндүмдөрүн критерийлер аркылуу баалоо. Критерийлерде иштин ар бир түрү үчүн позитивдүү формада иштеп чыгуу, тапшырманын өзгөчөлүгүн жана окуучунун өз алдынчалуулугунун деңгээли, окуучуларды иште аткарууга жана аны талкуулоого чейин критерийлер менен тааныштыруу, натыйжага жетүү деңгээлине байкоо жүргүзүү жана баалоо, ошондой эле өзүн өзү жана бири бирин эстеп калуу үчүн сунуш. Ар бир баалоо куралды колдонууда баалоонун критерийлеринин болушу, күтүлүүчү натыйжага жетүүнүн деңгээлин аныктоо боюнча көрсөтмө берүү. Натыйжанын негизинде жардам көрсөтүүнүн түрлөрү таблицасы сунушталат. Бул жерде кайсыл жерде жана качан жардам көрсөтүүнүн түрлөрү сунушталган.
Кайсыл жерде жана качан өз алдынча ишти уюштурууда жардам көрсөтүүнүн түрлөрү жагымдуу маанайдагы атмосфера түзүү, тапшырманы түшүнүүдө суроолорду колдонуу, тапшырманы аткаруунун ыраттуулугун түшүндүрүү, кыйынчылыктардын болушу жөнүндө эскертүү, иш аракеттин планын колдонуу. Дагы кайсыл жерде колдоно алабыз? Сабактагы өз алдынча иш учурунда жардам көрсөтүүнүн түрлөрү мурда иштелгендерге окшош ишке таянуу, мактоо жана кубаттоо менен түрткү берүү, тапшырманы аткаруунун ыкмаларын эске алуу, багыттоочу суроолорду колдонуу, тапшырманы өлчөмдөргө, этаптарга бөлүү жана оор тапшырмалардын ичинен жөнөкөйлөрүн бөлүп көрсөтүү, каталарды көрсөтүү, үлгү көрсөтүү. Бүгүнкү практикалык сабагыбыздын мини-лекциясы ушул маалыматтар менен бүттү. Эми силерге өз алдыңарча аткаруу үчүн тапшырма. Окуучулардын тыбыштык кабыл алуу жана алфавитти билүү жана окуй алуу жөндөмүн баалоо куралдары менен таанышуу жана талдоо. Мында тыбыштык кабыл алуу жана алфавитти билүү колдонмосун пайдаланып, баалоо куралдары менен таанышып чыгасыңар. Тыбыштык кабыл алуу көндүмүн баалоо боюнча сунушталган биринчи баалоо куралын чогуу аткарууга аракет жасап көрөлү. Бул тыбышты аныктоо деген тест. Бул тест биринчи класстын биринчи жарым жылдыгынын аягында жана окуу жылынын экинчи жарым жылдыгынын башында колдонууга болот. Бул тестте тыбыштардын сөздөгү тыбыштардын баштапкы тыбышын аныктоо болуп эсептелет. Мисалы, биринчи сүрөттө шакек, боек, торт, шаардын сүрөтү турат. Биз ш тыбышы менен башталган дагы бир сүрөттү табышыбыз керек. Бизде туура жооп шаар. Экинчи, жылдыз, ачкыч, ракета, жылан. Бул жерде жылдыз, жылан. Кийинки сүрөттө козу карын, кайчы, чайник, чычкан, ай, алмурут, маймыл, мышык, саат, сабиз, ийне, ит. Эми ушул туура аткарылган тесттин максаты жана баалоо критерийлери окуучулардын аткарган иштеринин деңгээлдери боюнча көрсөтмөлөрдү колдонмодон карап, талдап, үйрөнүп чыгабыз. Эми үйгө аткаруу үчүн тапшырма. Тыбышты кабыл алуу жана алфавитти билүү жана окуй алуу көндүмдөрүн баалоо үчүн бирден баалоо курал даярдоо. Бүгүн биздин сабакка коюлган планыбыздын биринчи, экинчи пунктун аткарууга жетиштик. Бул практикалык сабак 4 саатка пландалгандыктан кийинки сабакта дагы ушул темада сүйлөшөбүз. Бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ден соолукта болгула.